Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүү каналынын катталуучулары! Бүгүн 17 октябрь 2022-жыл, туугандар. Өзгөн районунда мына ушул тай, кулуну бар бээлер жайлоодон айдалып келатып, бөлүнүп кеткен боюнча жок болуп атат, туугандар, бир жумадан бери. Көргөн билгендер болсо, ушул экрандагы номерлерге байланышып койсоңуздар, сүйүнчүсү бар, туугандар. Бээ буга чейин Өзгөн центрде жүргөн деп видеосу дагы келген, аны дагы видеосун коебуз. Ушул бээлерди, мына ушул кашка тайды көргөндөр болсо, ушул экрандагы номерлерге байланышып коюңуздар. Сүйүнчүсү, тууган, сүйүнчүсү бар. Жок жаман, издеген жаман дейт го. Балким, короңуздарга кирип кетип, үйүңүзгө кошулуп кеткендир, кабарлап коюңуздар. Видеосу мына. Мына жылкылар качыптыр. Кайерден качкан? Мына 07-би, 01би, табырагы бар экен мында. Үчөөнө тең табырагы бар экен. 01 же 07де эки кара бээ, бир тору бээ бар экен. Өзгөндө жүрөт, центрде.